ошол адамдардын жанында бирок колдогон ишенген адамдары болсо жеңилирээк болот экен, билесизби? Балким анын жолдошу, мен сени ушундай акылман эне катары көргүм келет, сен тамагыңды жасагыча мен кийимиңди үтүктөп бере коеюнчу, маселени сен 2 саат уктап алсаң мен бала менен ойноп келейинчи деп жанындагы жолдошу, жакшы бир тууганы болсо, билимдүү эне атасы болсо, бул нерселер абдан ошол аял кишиге бир түрткү боло турган, абдан жеңилин жерден ала турган колдоо болуп берет экен бул жашоодогу практикада. Ошондуктан алдыдагы 10 секундда мырзаларга кайрыла тилек сураныгыч, эгер акылдуу, билимдүү, өзүнүн жашоодогу кыйналбаган ордун тапкан балалуу болобуз десеңиздер, энесине бир аз көңүл буруп койсоңуздар, эң сонун айтабыз. Эне чын эле сиз айткандай кээде 2 сааттак уктагысы келет. Ар дайым бала, бала энесине эне, эне, эне деп 24 саат бою тытмалай берип, аял психологиялык жактан абдан чарчап калат. Биз албетте аялдарды чакырып, бир күндө бир жолу мотивация беришибиз мүмкүн, бир айда бир жолу мотивация беришибиз мүмкүн. Билесизби, 500 сом төлөп курска барууга дагы мүмкүнчүлүгү жок айымдар болот. Бирок бул аялдын кемчилиги эмес, бул күйөөнүн кемчилиги. Эгер аялына 500 сом таап бере албай турган күйөө болсо, анда орусча айтмакчы, грош тебе цена, да, ошондой күйөө болгонуңа, ошондой мусулман болгонуңа. Ошон үчүн аялды жалпы камкордукка алган эркектер болуш керек. Бирок эми болуш керек деп ар кайсын айтып наалайбыз, бирок бүгүнкү күндө менимче ошол сиздин, биздин, бизден кийинки муундар ошондой эркектерди тарбиялачу энелерден биз деп ошол сөздү көп айтып келем. Бул абдан коркунучтуу, анан жоопкерчиликтүү нерсени моюнга алып жатабыз. Бирок Кудай буйруса биздин балдар ошентип пайгамбарыбыз алейхи салату вассаламдай болуп, үйүнөн дагы жардам берип, коомду дагы алга сүргөн, эркектерге дагы үлгү болгон, аялдар алардан бир тынчтык тапкан эркектерди тарбиялайбыз деп үмүт кылам иншалла.